Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан менин бир туугандарым, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Бакыт маркетинен салам айтып, ролик тартканы келип калдык. Бакыт маркеттен мен лично ар дайым эттерин алып жейбиз, продукттарын деле ушул жерден кылып турабыз атайын келип. Чындыгында агам видеого көрүнбөй сүйлөйүн дейт, андыктан мен өзүм сиздерге көргөзүп берүүгө аракет кыламын. 3000 рубльдик товар, продукт алган болсоңуздар, ушул Бакыт маркеттен жеткирип берүү абсолютно акысыз. Анда эмесе, ассалому алейкум, Бакыт ага, кандайсыз? Алейкум ассалам, жакшы, рахмат, куш келиңиздер. Эттер бүгүн свежий келди, азыр биздин алдыбызда. Негизи күндө эле свежий келет бизге. Эттердин баалары боюнча тааныштыра кетели. Бул уйдун эти да ошондо, э? Ооба, ошо бычок, бука деп коет. Ошо сөөгү жок эттер мына биринчи турган коробкада, килограммы задок, жамбаш 700 рубльдан. Жакыныраактан көргөзүп коелук. Булар 700 рубльден, сөөгү жок эттер булар. Ооба, сөөгү жок бул эттердин. Эмнеге сизде буканын эти, эмнеге кунажын же уйдун эти эмес, эмнеге буканын этин сатасыз? Бул эми буканын эти жумшак болот, ошого жалаң буканын этин сатабыз, что элдерди нааразы кылбайлы деп, качественный сатканга аракет кылабыз буюрса. Булчу? Бул баранина задок, аркаңы жамбашы 790 рубльдан. Ушундай козу, 17, 18 килограммдык козунун эттери келет бизге. Бул экинчи коробкада карчыга 590 рубльдан, муну өзүңүздөр көрүп тургандай сонун. Аябай эттери жакшы. Ооба, эттери жакшы, буюрса качествосуна жооп беребиз. Мына могу эттерди дагы караңыздар, баардыгы сөөгү жок эттер. Бул эттер каяктан келет, Бакыт? Бул негизи Ростов, асты Ростовго барып такалат. Бизге өзүбүздү проверенный, жакшы, надежный поставщигибиз бар, адал, самое главное, баардык документтери, сертификаттары бар. Эгер күмөнсүрөп, мындай суроо пайда болсо, биз документтерди көрсөткөнгө даярбыз, полный по фактычы. Сизде негизи эттер 1-2 саатка калбай эле түкөп калат. Доставкага жеткирип берүүгө даярсызбы? Жеткирип бергенге даярбыз эми, колдон келишинче, буюрса, аракет кылабыз. Мына ооз ачарга, ооз жабарга ушул эттерден кууруп жеңиздер, аябай жакшы болот картошка менен, башка менен. Бул эми койдун эттери окшойт бул. Ал жагы уже биринчи коробкада, бул койдун эттери, кабырга, корейка, шейка, лопатка дегендей, ошо мүчөлөрү, мүчөсүнө карап баасы кете берет: 690, 700, 800, 750. Бул уже говядина ребро, 550 рубльдан, кабырга, семечка. Анын ар жагында тил турат, говядина 900 рубльдан килограммбы? 1 килограммы. Анын астында чучук турат, килограмм 1000ден. Бул чийки, ошо 1,5-2 саат кайнатса, буюрса, бышат нормально, жакшы болот. Ичек карын. Ооба, бул койдун жыры болот. Анын жанында эле мына говяжий жир турат үстүндө, карын, домашний тоок, шыйрак, мына холодец жасаганга. Ооба, эң чекедеги бул жылкынын карчыгасы, 590 рубльдан, корейка, ушундай жаш, таза тайдын корейкалары. Эми могу туяктар боюнча сүйлөшөлүк. Бул буттар канчадан килограммы сизде? 350 рубльдан. Бунун негизи эки түрү болот: свежий анан заморозкадагы. Свежий бир аз кымбатыраак, ошо 350 рубльдан килограмм, холодец жасаганга. Бул агабызда өзүбүздүн чайлар бар, Кыргызстанда ичип жүргөн ак чай, кара чай. Мына караңыздар, специялар бар, анан сүзмөлөр бар экен могу жерде. Сүзмө күндө свежий келет бизге. Каймак, сүзмө негизи жакшы кетет бизде, элдер жакшы алат, ошого постоянно свежий бизде. Кыргызстанда жеп жүргөн майларыбыз, мына шоколад. Шоколадный, обычный. Мына катык деп, бул турецкий айран, кадимки эле биздин айран. Сары майлар, чөбөгөлөр. Чөбөгө, толто, тыбыт. Могу дарбыздан жедик биз дагы, дарбыз аябай жакшы экен. Бул каяктын дарбызы? Бул Иран дарбызы. Иран Ирандан келип атат. Ал жакта бышыкчылык болуп, уже жаз болуп, дарбыздар бар. Каз бар экен да сизде? Каз азыр калбай калыптыр, ооба, бир уштук калыптыр. Негизи постоянно болот готовый казы. Курдук мына азыр. Кыргызстандан келген. Бул азыр Кыргызстандан келген? Бул Кыргызстандан келген копченый куйрук. Жыты аппетит ачат, чындыгында аябай өзгөчө буркурап турат. Куруттар бар экен моундай. Таза куруттар. Бул эмне бул? Бул орозодо желчү жана нишалла деген. Нишалла дейт. Сладкий, таттуу ушундай. Мына ушундай бадырактар бар экен. Анан бияктан көргөзөлүк, куруттар бар, куруттун түрлөрү таан эми. Кымыз, бозо. Кымыз, бозо. Могу кымыз бирок өтө күчтүү кымыз окшойт а. Ошондой окшойт, биз эми аны билбедик. Ооба, ачуу экен, өтө күчтүү экен. Рулеттер бар экен, сүмөлөктүн түрлөрү мына. Сүмөлөктөр свежий келди, бул Кыргызстан сүмөлөгү, уже сезон келди, сүмөлөк алсаңыздар болот буюрса келип. Рулеттин килограмм канчадан сизде? 350дөн килограммы рулеттин. Колбасалар бар экен мына. Тойбоз колбаса, сосискалары бар. Канчадан бул могу тойбоз? Бир полукопченый 270 рублдан. А сиз кармаган мына жогоруда турган бул 180 рублдан, бул уже российский, халяль, татарский получается. Мына ушундай колбасанын баардык түрү бар сизде. Ооба, баардык ассортимент бар, буюрса. Могу вареньялар боюнча көргөзөбүз эми. Вареньянын, балчиринин баардык ассортименти бар экен. Баардыгы бар экен: клюкваныкы, малинаныкы, вишня. Вишняныкы, томаттар, анан өзүбүздүн томаттар. Айлана сонун компаниянын томаттары. Соленый капусталар, баягылар бар экен, огурцылар бар экен. Караңыздар, мына ушундай дюшестер, суусундуктар, нитро, эми ушундай баардык нерсе бар, кыскасы, мекендештер. Эми могу пельмендерден көргөзөлүк, балыктардан. Бул балык кандай балык? Бул радужный форель, ичи тазаланган, таза вестеги, өзүбүздөн келген ошо радужный форель. Баасы канча ушунун? 1100дөн килограммы. 1100дөн. Доставкага бар, кудай кааласа. Бар. Жеткирип бересиз. Бар доставка. Тестолор бар экен могу жерде. Форманын камыры, самсанын тестосы. Булар баардыгы адал, кудай кааласа. Баардыгы адал, өзүбүздүн мекендештер жасайт могу домашний пельмендерчи. А, үйдө жасап келип атабы? Ооба, булар баары үйдө жасалат, домашний. Мынакей, мына ушундай пельмендерин алып ичсеңиздер болот суюк тамакка. Мына караңыздар, аябай жакшы. Каякты көргөзөйүн эми? Курут ушул жак. Мына макарондорду көргөзөйүн. Мына китаптар бар экен, кесмелер турат. Мына караңыздар, өзүбүздүн Кыргызстандагы эле кесмелер. Аш кылганга вермишелдер бар куурулган. Мунун баасы 150 рубль экен. А бул 150 экен. Могу китаптын турушу, упаковкасы 150 рубль экен. Мына ушундай күрүчтөр бар, маш, лоя, мына ушундай ундар, туз, кыскасы, финчоза, баардык нерсе бар экен сизде. Баары бар эми. Баардык нерсе бар экен. Күрүчтөр бир аз азайып калыптыр, негизи күрүчтүн түрү көп бизде. Өзгөн күрүч, чечевица дейбизби. Мына күрүчтөрдүн баалары сизде 400дөн экен да, мына өзгөн күрүч. Аланга эң арзан күрүч бул аланга баткенский, 250 рублдан. Болорбу? Бир аз капта турат, бул жака салынганы калбай калыптырчы. Ташкент лазер 300дөн. Өзгөн күрүчтөр дейбиз, мынау кызыл күрүчтөрдү 300дөн 400гө чейин төрт түрү бар. Азыр бул жерде үч түрү бар. Аш кылганга аябай даамдуу болот да булар. Жакшы, куйрук менен сонун. Гүл ботоло дейбизби, ошол кесектер мына. Ооба, гүл бото, туздалганы. Ушулар бар экен. Куруттун төрт түрү бар экен сизде мындай. Ооба, эзме куруттан баштап ошо сыкма курут. Кыскасы, продуктанын баардыгын алып келипсиз. Майлар бар экен. Керектүү болгон баардык продукт бар бизде. Бунун баасы канча сизде? 550, 5 литри майдын. Сода. 10 килограммдык ун бар 550дөн. Талкандар бар экен сизде, сода, көп нерсе бар экен. Специянын түрлөрү бар экен, жүрүңүздөр, көргөзөйүн. Специянын түрлөрү: жайнамаздар, топулар, мурч, калемпир, кыскасы, сейдана дейбизби, кыскасы, баардык нерсе бар ушул жерде. Анан бул жагы мөмө жемиштер, помидорлор, алмалар. Ушундай помидорлордун баасы могу кымбат помидордон экен, а жумшак. Чыныгы помидор бул. Өзгөчө. Айыл жегиси келгендер келип ушул жерден алгыла. Мында бул баягы Пятерочкадагы андай эмес, бул өзгөчө помидор, ооба. Бул каяктыкы бул? Бул Азербайжан менен Түркмөнстан, эки түрдүү. Жакшы. Жүзүмдөр бар экен сизде. Өзбекский жүзүм. 350дөн. Ооба, 350дөн килограмм, ооба. Анан сабиздер, мына суу ичип ушундай өстүрүлгөн сабиздер, суулуу сабиздер. Биз аш кылып жедик мынаны алып. Ак сабиз бар, кааласаңыздар. Түрптөр бар экен, мына ашка туурап жегенге. Мына сабиздин эки түрү тең бар. Картошка, пияздар, куурбалар бар экен, мандариндер, апельсиндер, ашкабактар бар экен. Могу килограмм канчадан ашкабак? 80 рублдан килограмм. 80 рубльден. Ооба. Анан бул жакты көргөзөйүн. Бул жерде самсылар бар экен. Самсылар, өзүңүздөн самсы чыгып атабы бияктан, кандай? Ооба, өзүбүз ушул жерден даярдап чыгарабыз, күндө свежий. Оозочарлык кылып деле кетсе болот экен да бияктан да, чай пай ичип кетчи. Доставка да бар, с собой алып дегендей. Борсокторчу, борсок качанкыдай борсоктор бар, свежий булар? Күндө свежий даярдайбыз. Каттама борсок, бул мына выпечкалар күндө чыгат. Мына как раз тойго каттама издегендер болсо, мына свежий, жумшак, мына себетке салып алып барсаңыздар болот. Монолордон, мисалы, караңыздар, печеньялардан баардык нерсе бар экен. Доширактар, ролтондор, беш бармактар, мына алкогольники, башканыкы, баардыгы бар. Мына нандар боюнча айтайын. Анан тойго себетке, а мына ушуну көргөзүп коеюнчу. Катыр нан деп коет. Катыр нандар. Чоңу 130 рублдан, ошо как раз тойго, конокко баргандарга өтө сонун. Тоюмдуу, аябай жакшы. Алсаң дагы жанагы катыбайт да, көңүлгө тийбейт экен. Биз постоянно алып жеп жүрөм, ошого айтканым да. Анан кичинеси дагы бар, кичине нандар бар мына. Бул 30 рублдан тандырдын. Мындай көргөзүп коеюн, мына пакет. Булар 30 рубльден, а? Доставкага киреби булар баардыгы? Ооба, баары кирет доставкага. Доставкага. 3000ден, 3000ден ашкан болсо, доставка бекер. Эми мындай жерде дары чөптөрүңүздү көргөзүп коелук. Бул дары чөптөр, көп нерсе бар экен бул жакта дагы да. Ооба, булардын баары Кыргызстандан. Боектор бар экен, чач боектору, теспелер, вазелиндер бар экен. Эмнени айтайын эми, бул жерде көп айта турган нерсе бар экен да. Кайсы бирин айтсам? Бул черный тмин бар экен сизде. Бул каяктан келип атат? Бул негизи бизге Бишкектен келген, Али деген компания жөнөткөн бизге. Баары оригинал, сертификаттары мененчи, документтери менен. Ошого кыжаалат болбой келе бериңиздер. Жанагы эмес? Жок. Подделкалары көп чыгып атат го булар. Андай эмес. Доставкага киреби булар? Доставкага кирет, ооба. Доставкага кирет. Мына ушундай замзам суулар бар экен, теспелер, анан муну мисвактар бар экен, а? Мисвактар бар экен. Кристалл хин дейт, мына сигарет таштай албай жүргөндөргө. Бул эжекебиз көптөн бери продукт алат экен. Мы реклама сделаем сейчас. Да, добрый день. Да. Часто хожу в этот магазин, да, очень хорошее мясо, замечательное мясо. Беру часто баранину, шикарная баранина. Брала язык здесь на 8 марта, делала заливное. Рекомендую всем. Дальше еще очень классная приправа. Шикарная приправа. Брала также здесь еловые ветки, правильно были у вас вот еловые ветки? Сейчас я не вижу где. Запекала в них в духовке мясо, баранину. Просто изумительно. Лучше, чем на мангале. Рекомендую. Спасибо. Спасибо. Мына видеого чейин сүйлөштүк элек. Мен сөздөрүмдү негизи даярдап койдум эле. Могу жерде анан ашканасы бар Бакыт агабыздын. Бул жерге келип ооз ачарлык кылып кетсеңиздер болот. Бул жердечи жакында ачты бул жерди. Бул жер жакында ачты. Бул жерде кыскача айтып коюң эми. Мындай көргөзүп, Бакыт ака. Бул жер эми кухнясы, эмнелерди чыгарып атасыз бияктан азыр? Бул жактан основной азыр доставка чыгып атат, тамак аштар чыгып атат. Эмне тамак аш эми? Манты, мантынын үч түрү чыгып атат: картошка, тыква, эт, оромо чыгып атат, куурдак, аш, ушундай тамактар, анан выпечка чыгып атат. Бул жактадан кроссовкалар сатып баштадыңыз эле, аны жаап коюпсуз, а? Азыр. Бул жерди мындай чакан рынок кылып иштетейин депсиз да эми, мындай айтканда. Эми буюрса, аракет кылып атабыз колдон келишинче. Аренда алам дегендерге местолор барбы, жокпу биякта? Бар, бул жерден как раз бир жанында бош бирөөсү. Кыргыздар үйрөнүп калыптыр негизи, а, клиенттер? Бул жерде жакшы эле. Билип келип калыптыр. Парковкалар дагы бар. Мен бул жерде көп эле жолу тартканмын. Жазда тарткан видеону метродон бери көргөзгөнмүн, ошону коюп берейин. Иштөө убактысын бир катар айтып коюң анан. Иштөө убактысы бизде саат 10дон 10го чейин, без. 10дон 10го чейин, без выходной. Доставкаларга даяр элесиз, кудай кааласа. Запара болуп, жалоптар негизи доставкада көп болот да, биз реклама. Колдон келишинче аракет кылабыз жетишибизче. Жетишпей калгандарга Яндекс Курьерден жанагы дагы болот. Эми көп срочный болуп калсачы, Бакыт ага өзү жетишеби, жетишпейби билбейм. Негизи көп реклама кылганда доставкадан жалоптар мага көп болот. Ишиңиздерге ийгилик, кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Группалар менен бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жазып кетиңиздер. Буга чейин келип кеткендер болсо, кээ боюнча, этин алып жүргөн болсо, эт боюнча кыскача оюңуздарды айта кетиңиздер. Чындыгын айтып коюш керек, мен алып, көптөн бери алып жеп жүрөмүн. Эттери аябай жакшы, эттини мактасаң болот. Билген нерсемди айтканым жакшы да мен дагы. Көрүшкөнчө анда. Пролетарский метросунун үчүнчү выходунан мындайынан чыкканда эле түзүнөн басабыз, туугандар. Түшүнүктүү болушун айтып коеюн. Мына жакындатып көргөзүп коелук. Реклама турат го илинип, ошонун маңдайынан подвалга түшүп кетебиз. Биз айтылуу адреске жетип келдик. Парковкалар боюнча ушул жерлерге эптештирип койсоңуздар болот. Мына торговый ряд деп жазылып турат могу жерде, кичинерээк болуп, ошол жерден подвалга түшүп кетебиз. Hey, what up, girl? How you doing? I don't want to come on too strong or nothing like that, but. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сианалар менен. Чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди, чыкты, ушул жерге коюп койдум.